Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар, ассалому алейкум, багбандар жамааты, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен баардыгыңыздарды, туугандарым. Азыр эми 1-февралдан багдабатты баштап атабыз. Лейлек районунан старт алат. Лейлекте 1-февралда болот, анан Баткенде 2-февраль, анан Кадамжайда 3-февраль, Кызыл Кыяда 4-февралда болот, анан Ноокатта 6-февраль Ноокатта, анан 8-февраль Араванда болот Араванда, 9у Кара Суу, 10у Кара Кулжа, 11и ушул Чоң Алайда, 12си Алайда болот. Анан ошол ойдон немеге бир 13үнөн же 14үнөн Жалал Абадка, Сузак, анан Базар Коргон, Ноокен, Аксы, Чаткал, Ала Бука кылып, анан Таласка барабыз. Таластын эң четки районунан баштап, бери көздөп чыгып келебиз. Анан Жайыл району болот, Жайылдан кийин Кара Балтада өткөзөбүз, Жайыл районун. Анан кийин Московскийде, Кемин районунда, анан Беловодский, Сокулук кылып, анан Аламүдүн, Аламүдүндөн кийин анан Токмок, Токмоктон кийин анан немеге өтөбүз, Кеминге. Кеминден анан Көлгө түшүп кетебиз. Көлдү бүтүрүп, көлдү бир айланып бүтүрүп туруп, анан эмеге, Нарынга кетебиз. Нарында биринчи ошол Кочкордо өткөзөбүз. Анан Ат Башы, Кочкор, Нарын, Ат Башы, Ак Талаа кылып туруп, анан кийин кайрадан эмеге келип, ошол Чаекке келип, Чаектен анан кайрадан Ошко, бул жака келе беребиз, туугандар. Анан баардыгыңыздарда тууган урук бар экен. Азыр кыргыздын баардыгы тууган уруктуу болот. Баардык урук туугандарыңарга ушул түз эфирди бөлүшүп коюңуздар. Эгерде ушул бак дабат боюнча кандай суроолору болсо, жооп беребиз. Бак дабат дегендин мааниси бул багбанчылыкка чакыруу, бак отургузууга чакыруу. Анан бул жерде бир гана бак отургузуу гана болбойт, бул жерде ушул айыл чарба боюнча баардык суроолорго жооп беребиз. Андан сырткары, эгерде мына каалоочулар болсо, мисалы үчүн, Адахам Кимсанбаевич, мисалы үчүн, келип биз менен мына Ош областын кыдырса болот. Мисалы үчүн, Имамидин Ташев мына Баткен областын кыдырса болот. Мына Бакытбек Калмаматов, мисалы үчүн, Өзгөндө, Кара Кулжада биз менен бирге болсо болот. Мына Жалал Абадта мына Мыктыбек Арстанбек акемди чакырамын Жалал Абадка, биз менен бирге болсоңуз болот. Жалал Абадта, Талас областун бирге кыдырсак болот. Кайсы бир ушул саясатчы же болбосо бир активист, баардыгына жол ачык, туугандар. Келесиздер, кадимкидей микрофонду беребиз. Жарым саатпы, бир саатпы, өзүңүздүн мына Кыргызстанды өнүктүрүү боюнча кандай бир сунуштарыңыз болсо, маселелериңиз болсо, биргеликте ушуну кыргыз элине жеткирсек болот. Мына азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир ай байма бай баардык кандидаттар мен Кыргызстанды кандай өнүктүрөт элем деген мындай суроого мындай баардыгы жооп издеп, жооп берип атты. Мына Абакир, баягы жигитти, Касенов, Касеновду чакырамын. Баягы дагы бир жигит бар эле, фамилиясын жазып койгула, эстен чыгып калыптыр. Баардыгын ушул биздин көрүнүктүү саясатчыларды, мына Абдил Сегизбаевди чакырамын, келиңиз. Мына ушул Каныбек Иманалиевди, Канатбек Керексизовду чакырамын. Ошондо келиңиздер, туугандар, ошо бизге кошулуп алып, ушул баардык райондорду кыдырганы биз менен кошулуп жүрсөңүздөр болот. Мына, мисалы үчүн, Имамидин Ташев азыр Лейлекти, Баткенди, Кадамжайды, анан Кызыл Кыяны биз менен өткөзүп берсе, анан эстафетаны мына немеге берсе болот, мисалы үчүн, аравандык депутаттарга берсе болот. Баардык баягы Кыргызстандын кыйынмын деген ушундай адамдардын баардыгын ушул Багдабадка чакырамын, туугандар. Айта турган, элге бере турган, элди мындай бир мындай өсүп кетүүгө шыктандыра турган бир маселелер болсо, колдоруңардан келсе, ушуну элге жайылткыла. Туугандар, эфирди бөлүшүп коюңуздар. Канча киши көп болсо, ошончо жакшы болот. Элдар Касенов, Абакиров, туура, Абакиров, Касенов, ушул Каныбек Иманалиев, Адахан Кимсанбаевич, баардыгын чакырабыз. Келгиле, биргеликте кыдырайлы. Багдабат кандай болот? Барабыз, багбандар келет, бак отургузам деп кызыккан кишилер келет. Мына биз ошолорго бир 20 мүнөт презентация кылабыз да. Мына, туугандар, мынабу кышкы алмаларды мынаны отургузгула, мынаны болсо мына сорт алманы отургузгула, мынабу летний сорт, мынабу бадамды отургузгула, мынабу немени отургузгула деп айтып деп туруп, анан ошол эле кезде анын качан түшүм берет, канча айда бышат, кантип отургуз керек, ошолордун баардыгын түшүндүрүп берип туруп, анан сөздү ошол жергиликтүү элге берсек. Жергиликтүү элден суранат элем, туугандар, өзүңөрдүн айылыңар боюнча ушундай бир багбанчылыктын сметасын түзүп келсеңиздер да, багбанчылык боюнча мен мына сөздү сүйлөймүн деп. Мисалы үчүн, мен айтышым мүмкүн да, мен Куршапты жакшы билгеним үчүн: келгиле, туугандар, Куршап айылына баардык бак-дарактарды, эскилерди алып таштап туруп, ордуна үч түр слива отургузайлы: Анджелино, Стенлей, анан Венгерка деген. Ошону баардык айылдан 1 метр жерди койбостон, баардыгыбыз биргеликте ушул бир сорт кайнолуну отургузайлы дагы, анан кийин ошого кардар күтүп туруп, ошону баардыгыбыз биргеликте саталы деп айтышым мүмкүн да. Себеби дегенде, мен буну билемин. А силер дагы өзүңөрдүн айылыңарда, мисалы үчүн, Сузак айылына: келгиле, туугандар, мынабу бир полоса кылып туруп эле, ушул жерге эрте бышар, мисалы үчүн, Эрли Женева же Гала Мас деген алма отургузайлы, мына ошону мынандай кылайлы деп, ушундай предложение менен келгиле да. Мына жөн эле келбеңиздер, туугандар. Силер, мисалы үчүн, өзүңөрдүн айылыңарды, мисалы үчүн, өзүңөрдүн айылыңарды, мисалы үчүн, Бужум айылыбы же Коммунизмби же Аркабы же Максатпы же Кызыл Октябрьбы же Кызыл Сеңирби же Ак Терекпи же Ак Татырбы, ошол айылга силер смета түзүп келгиле. Мына айыл, мына союздун кезинде бул айылда жалаң өрүк болчу. Биз ушул өрүк бактан, мисалы үчүн, мынанчадан мынанча каптан ушундай как кылып алчу элек же болбосо Куршап айылынын үстүндө бир 50 гектар бак бар эле, ошол 50 гектар бактан биз Санкт Петербургка, Москвага каратып слива айдайт элек, тынбай слива сатчу элек деп, 30 адыр боюнча сүйлөп келгиле. Өзүңөрдүн айылыңарга смета түзүп келсеңиздер, биз ошол жерде анан силердин кылып аткан ишиңер боюнча өзүбүздүн рекомендацияларды беребиз. Мисалы үчүн, мына азыр 30 адырда Хабибилла деген ажы акебиз бар. Ошол ажы акебиздин кылган иши мактоого татыктуу да. Мисалы үчүн, ошол слива отургузган экен, бир пала, эки жолдун эле эки бетине слива отургузган экен. Ошол сливасынан быйыл 6 миллион сомдук сатыптыр да. 6 миллион сомдук сатыптыр. Ошол эле сливадан түшкөн кирешеге Абибилла аке жылына бир ошол колунда жок адамга үй куруп берет экен да. Бул деген өтө мактоого арзыган иш да. Бул деген Абибилла аке ушул малга келип, мен канча жолу жолуктум ошол кишиге, бир дагы үндөбөй өткөндө бир жарылып сүйлөп, анан кийин мен ону интернетке чыгарып бердим да. А так ол киши эч кимге мактанган эмес да. А мына бакта пайда бар. Мына, мисалы үчүн, 1 гектар буудай отургузабыз, айдап коебуз. 1 гектар буудайдан биз канча пайда көрөбүз? Аябай пайда көрө турган болсок, эмне, аябай пайда көрө турган болсок, ошодон аябай пайда көрсөк, ошодон 15 000 сом киреше көрөбүз да, болгону 15 000 сом. А арпа деле ошондой, буудай деле ошондой, экспорт, мына беде, баардыгы эле ошондой да. Анан көрөктү, туугандар, мына 400 гектар жерде төрт эчкини кууп жүрбөй, 400 гектар жерге бак кылып кое турган болсок, ар бир гектары 10 000 доллардан бере турган болгондо, 40 миллион доллар киреше болот. 40 миллион доллар киреше менен бир айыл деген, айылдын эли эч жака чыкпай, бирөөнүн карын күрөбөй, бирөөнүн барып ишин кылбай, оор суукта үшүбөй, бала чакасынын жанында, ата энесинин жанында жыргап, улакты чаап, мындай жеп ичип, мындай здоровый болуп жүргөнү толук шарт бар да. Мына ошону чакырып атам, туугандар. Силер мени ойлойсуңар да, Абдулла Ташиевич отуруп алып эле кечке эле бак, бак, бак эле дейт деп. Туугандар, бакта өтө чоң пайда бар, өтө чоң киреше бар, туугандарым. 1 гектар багыңар болсо, болбоду дегенде 10 000 доллар киреше аласыздар. 10 000 доллар кирешени 365 күнгө бөлө турган болсоңуздар, күнүнө 300 доллардан иштетсеңер дагы түгөнбөйт, туугандарым. Күнүгө 30 доллардан иштетсеңер деген түгөнбөйт. Мына ушул жөнүндө сүйлөшөлү. Мына азыр күн өтүп атат, убакыт өтүп атат, туугандар. А биз эмне кылып атабыз? Биз жөн эле шаарда жүрөбүз да, же профессор болуп кетпедик, же бир машина минип бир ралли кылып кетпедик, же бир самолет придумать этип кетпедик. Неме кылдык? Убактыбызды кетирип эле жөн эле жүрөбүз да, жөн эле ошо Бишкекти ышкек кылып коюп эле жүрөбүз. Ошон үчүн баардыгыңыздарды айтам, туугандар, убактыңар келди, убактыңар келди, баардыгыңыздар айылга кайткыла. Эми айылга баралы, баардыгыбыз ошол ата бабаларыбыздан калган жерлердин баардыгын абат кылайлы. Мисалы үчүн, бир айылга 100 бай кайта турган болсо, 100 колунда бар, бул деген 100 000 доллардан үйүн сатып кете турган болсо, бир 10 миллион доллар бир айылга вложение кылса, ол айыл вообще уже кластер болуп кетет да, бир мөмөнүн өндүрүүнүн өтө чоң бир эмеси болуп калат да, базасы болуп калат. Мына ошол жөнүндө айтып атам. Азыр бизде толук шарт бар, суу бар, эң башкысы бизде суу бар, жер бар, туугандар. Мына бак отургузганы бизде илимдүү мындай кадрлар керек болуп атат да. Мына ушул жеринен биз аксап атабыз да. Илимдүү, баягы бакты деген мындай полностью түшүнгөн, бактын кандай бутайт, кандай улайт, кандай дарылайт, кайсы маалда мөмөсүн алыш керек, кайсы маалда баягыны, мисалы үчүн, сугарыш керек, баардыгын түшүнгөн өтө кыйын адистер керек болуп атат да. Мына, туугандарым, ушул жөнүндө суроолор болсо бериңиздер, туугандар. Бак дават боюнча азыр мен өдөнү түрүп туруп, суроолорду бир сыйра карап коеюн. Нарынга качан келесиздер? Нарынга, кудай буюрса, ушул марттарга барып калат окшойбуз, Макс, марттын башына. Валейкум ассалам. Так, рахмат. Ден соолук. Бакытбек Жоробаев, дуба кылыңыз намазыңызда. Намазыңызда көп көп дуба кылып туруңуз, тууганым. Даниярбек, рахмат, кудайга шүгүр, жакшы. Таксыр, Сузак качан барасыздар бактабатка? Сузакка, кудайым буйруп, насип этсе, 14ү, 12си барып калабыз, кудай кааласа. Сузактагы туугандарга айтып койгула, 12си Абдулла Ташиевич келет Сузакка деп даярдангыла. 12си, кудай кааласа, 9да кайсы залыңар чоң, ошол залга чогула бергиле. Анан личкага жазып, мына активдүү болгула. Мына азыркы мына Лейлек районунун багбандары, уюштургула. Бир өзүм эч нерсеге жетишпеймин мен. Баткендиктер, уюштургула. Кадамжайлыктар, уюштургула. Мына, кызыл кыялыктар, уюштургула. Былтыры мэрге барып, бу жерде чогулуш өткөзөлү деп айтсак, бир немени, Кербендин бир училищасына жөнөтүп таштады. Ал жерге барып адам батпай кыйналдык. Ошол мэр, ошол Кызыл Кыянын мэрине айтайын: эй, ошол залды, тууганым, менчиктеп алсаң дагы, бир күнгө берип тур сенен сураныч, эч нерсе болуп кетпейт, элдин залы го. Эми сен өзүң ону куруп албасаң, сен как ты сам по доверенности живешь дегендей, сен ал жерде эч ким эмессиң. Бер элдин залын, элге бер, эл уксун. Бир болбогон бир баягы мындай бир маселелерге жыйынды раса өткөзөт буларчы, элди жыят, бар жокту кылып берет. А биз барганда эле өгөйлөп эле, а булардын полномочиясы жок, булардын колунда эч нерсе жок. Алла билет, балким, мен сенин президентиңмин, каяктан билесиң? 5 жылдан кийин сакалымды сылап төрдө отурушум мүмкүн. «Ассалому алейкум, Кызыл Кыянын мэри, бияка кел» деп. Ону бир Алла билет. Так что бир нерсе кылыштан мурун, сен өзүңдү перспективный ойлоштон мурун, башка бирөөнү дагы перспективныйраак экен деп ойлонуп жүргүн. Так, саламу алейкум. Фуркатта 10 сотик жер бар, ошол жерге алманын кайсы сортун отургузсам болот? 10 сотик жерге алманын канча көчөтүн отурсам болот? Манас Осмонов, бир 10 сотик жерге 200 түп алма батат. Ошол жерге Эрли Женева же болбосо Гала Мас деген алма отургузула, эрте быша турган алма, июльда уже бышат. Саламу алейкум. От садырго эмне эксек жакшы болот? От садырга слива отургузгула, слива аябай жакшы болот. Стенлей, Анжелино, Венгерка деген сортун отургузгула. Так, Алишер, рахмат, укам, жакшы, шүгүр, рахмат. Салават, Салават, силер дагы даярдангыла. Кудайым буйруп, насыпса, Караколго отдельный бир чогулуш кылайлы жакшылап. Караколдун адамдары дагы аябай багбан, кудай кааласа. Мына, мэрлерге, анан ошол акимдерге, айыл башчылардын баардыгына айткыла: Абдулла Ташиевич Бактабат менен келе атат, кел, катышып бер деп. Аны да чакыргыла. Айыл өкмөттөр, губернаторлор, баардыгы катышыш керек. Бул деген баардык элибиз үчүн боло турган иш да, иншалла. Салам, Абдулла ака, ишиңизге ийгилик. 1 гектар жерге канча штук коконгилас көчөт кетет? Көчөттүн баасын дагы айтып түшүндүрүп коесузбу? Сырбек Сатыбалдиев, 1 гектарга 1400 көчөт кетет. Азыр Манас Саматов деген акебиздин көчөтү эң свежий, ошол 4 доллардан. Акчасын азыр төлөп коюшуң керек, азыр бербесең, алып келип бербей коет, предоплата ал жагы. Регина, Кордея, Лапенс, Сивхарт, Бигоро Бурлат деген сортторун отургузуп атышат. Проект болсо, бак кылгандар барбы? Тилек Акунов, эгерде акча болсо, кыргыз эли өзү проект. Бир дагы бак отургузбайм деген адам жок, акча жок болуп атат да, акча, каражат. Азыр биз сурап атабыз, 200 миллион доллар сурап атабыз да мамлекеттен, туруктуу өнүгүү жолуна түшүш үчүн. Ага эмне кылабыз биз? 35 миллион долларына, 35 миллион долларына эме отургузабыз, питомник кылабыз, 30 миллион долларына буровой алып келебиз, 65 миллион долларына канал казабыз, 12 чоң канал бар. Анан калган 70 миллион долларына 100 000 агроном окутабыз. Мына ушул 200 миллион доллар болсо, биз туруктуу өнүгүү жолуна түшөбүз дагы, бир жылына, 5 жылдан кийин эң болбоду дегенде 1 миллиард доллардан киреше түшөт. А уже бышып жетилип, ушул 10 жылдан ашкандан кийин, балким, 20 миллиард, балким, 30 миллиард доллардан туруктуу киреше түшөт, кудай кааласа. Мына ушуга аракет кылайлы. Мына, Кыргызстанды өнүктүрөм деген бардык аксакал, көк сакал, жаш бала, кыздар, эркектер, ургаачылар дегенде бардык патриотторду мына менин өзүмүн проектимин астына чакырам, туугандар. Силердин баягы философияңар силер айткан материализация, силер айткан баягы неме, глобализация, баардыгын бак камтып турат да. Бактын канча шагы болсо, силер айткан маселелердин баардыгы ошол шактарда да. Келгиле, туугандар, биргелешели. Эмпошник болосуңбу же бир жөн эле бир активистсиңби, кандайсың, мындайсың, элге пайда келтирем деп оозуңан көбүңдү чачыратып сүйлөп жүргөнүңөн кийин. Эң туура жол меники. Мен силерге айтып атам, эң туура жол меники. Себеби дегенде, Кыргызстандын жери бакка гана рассчитанный да, бакка. Бизде, мисалы үчүн, арпа эгиш бизде болбойт, кор жер. Будай да болбойт, бизге ончо болбойт, туугандар. Биздин жерибиз, абабыз, биздин минералдарыбыз, биздин мөңгүдөн келген сууларыбыздын баардыгы бак отургузууга ыңгайлашкан да. Ошон үчүн баардыгыңыздарды бак отургузууга чакырамын. Келгиле, туугандар, баардык активисттер, баардык ушул офистерди ачып атасыздар, Кыргызстанды өндүрөмүн, Кыргызстанды мынандай кылып беремин, бар жокту айткан дегендер, баардыгы келгиле. Мына бир мамлекетти өткөндө айтсам, бирөө айтты, Финляндияда болгон деп, бирөө айтты, Голландияда болгон дейт, бирөө айтты, Польшада болгон деп. Мен Польшада болгон деп айтып жүрөм да. Кайсы мамлекетте болбосун, айтайлы, бир мигрант кайтып келген Америкадан. Америкадан кайтып келген дагы, ал эмне кылган? Телефон чалбай тургула, туугандар. Ошол миграциядан кайтып келген дагы, эң биринчи кылган иши эмне болгон анын? Ал дават кылган. Өзү жалгыз жүрүп алып, «Келгиле, бак отургузайлы, бак отургузайлы» деп жүрөт. Анан ого бир поп илешип алат, шерик болуп алат дагы, анан поп экөө жүрөт. Поп экөө жүрүп, анан бир иштен айдалып келген полицейский, пенсияга чыккан полицейский же иштен, ал үчөө болот. Ошентип даваттын акырына жеткенде, булар 9 жылбы ошондой дават кылышат да. Даваттын акырына жеткенде бир 40тайбы, 50дөй адам болуп кетет да, жалаң ушундай мотиваторлор да. Мына, келгиле, ошого мотиваторствого баардыгыңыздарды чакырамын, туугандар. Бар жогун буяктын уюштуруп койгонмун, силер болгону келесиздер, башка эч нерсенин кереги жок. Микрофонду беремин, өзүңөрдүн ушул Кыргызстанга болгон проектиңерди айткыла. Бирөөң, мисалы үчүн, суу чыгарам деп жүрөсүң, бирөөң, мисалы үчүн, дагы бир нерсе кылам деп жүрөсүң, бирөөң болсо бир павлония эгип берем деп атасың, бирөөң болсо дагы бир нерсени. Келгиле, туугандар, баардыгыбыз биригели, биригип туруп, анан ар жерде ба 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 деп эле мындай сүйлөй берип уже жадабадыңарбы силер? Мен уже жададым да. Келгиле, биригели дагы, биргеликте баардык Кыргызстанды кыдырып чыгайлы. Кыргызстанды кыдырып, ар бир районго барып, элди мотивировать этип, тургузуп, ойготуп, иштегиле, кылгыла. Бирок, мисалы үчүн, балдарды защита кыла турган, ол жөнүндө сүйлөп бер. Бирок, мисалы үчүн, жаратылышты защита кыласың, ону жөнүндө сүйлөп бер. Бирок, мисалы үчүн, бир краскалар жөнүндө билесиң, мисалы үчүн, үй актоо, үй жасоо, эмне, жалаң эле кыргызга пайда келтире турган маселелер болсо, кыргыз элин бир залга камайбыз дагы, 500, 1000, 2000 адамды бир жерге камап алып туруп, ошол жерде айтайлы, айтарыбызды айтып, ошол жерде бир кагаздарга кол коюп, бир өкмөткө бир сунуштарды берели биргеликте. Анан мындай кылбады да, мындай кылбады да, мындай кылбады да, бербеди да, айтпады да, дебеди да деп атып, ушунча убакыт өтүп кетиптир. Келгиле, туугандар, биргеликте ошол ишти аткарайлы. Бишкектин өзүнө кандай сорттуу алма тиксе болот? Эгерде Ош трассанын өйдө жагында болсо, зимний, ылдый жагында болсо, летний отургузасыздар. Толук кошулам сизге, Алла ыраазы болсун сизден. 30 сот жерге канча алма, алмуруттун көчөтүн тиксе болот? Канышай Оморбо, эгерде 30 сотик жерге кол менен иштейбиз дей турган болсоңуздар, 600 батат. Эгерде жок, трактор киргизебиз дей турган болсоңуздар, 510 көчөт батат. Алейкум ассалам. Жер бар, бирок акчабыз жок да. Гүлнара Асанкожоева болсо, оюбузда эле турат. Кандай жолдор бар? Гүлнара Асанкожоева, баягы мен айткан 200 миллион долларлык проект боло турган болсо, биз көчөттөн ушуну өндүрүп, элге таркатып берип, анан кийин кайрадан онун акчасын жыйнап алып, дагы көчөт кылып, дагы элге таркатып, ошондой иштешке даярбыз да. Ал үчүн эмне керек? Ал үчүн 35 миллион долларга бизге жети дубанга жети питомник куруп бериш керек да. Мына ошондо анан кийин элдин баардыгы бак кылганы өтөт эле да. Азыр баардыгыбызга Алла Субханала Таала береке берип атат, бак дагы өтө сонун. Баардыгыбызга ушундай берип атканына шүгүр дейли дагы, аракет кыла берели. Айбек, эми бир сыйра немеге салып карап көрүңчү. Эгерде ошол чын болсо, мага жөнөтүп коюңуз. Базар маселесин чечиш керек го биринчи. Арден Самудинов, өтө жакшы сүйлөп атасыз. Базар маселесин биз чечкенбиз. Эгерде бир типтеги, бир немедеги, сорттогу алма боло турган болсо, бизде 5000, 10 000, 20 000, 50 000 тоннага кардарларыбыз бар. Болгону бир типте, бир сортто и бир эмеде болуш керек да, мындай помологический эмеде, средада өскөн жакшы алма болуш керек. Аны чечкенбиз. Анан анын үстүнө биз 80% жерибизди жаңгак, мисте, бадам, фундук отургузабыз деп атабыз, а 20 пайызын гана ошол эрте бузулуп кете турган нерселерге беребиз, кудай кааласа. Азыр эле айттым. Ассалому алейкум, ноокатта каерде болот? Ноокатта акимчиликте болот. Чынтемир, саламу алейкум, сиз менен кандай байланышам? Жыргалбек Ажыбаев, мен менен 0550 20 00 07. Салам, таксыр, группага кошуп коюңузчу, жазсам жооп берет, суроолорум бар эле, Россия, Екатеринбург дейт. Куралбек Кадыралиев, немеге кошулгула, Телеграм скачать эткиле. Телеграм скачать этип, Телеграмга кошулгула, туугандар. Телеграмда анан кийин суроо бериштен мурун лентаны бир сыйра окуп чыккыла, туугандар. Бир бекерчиликте бир 2 саатта окуп бүтөсүңөр да. 3 жылдан бери жазылган лента бар. Ошол жерде ар бир суроого жооп бар да. Бак жөнүндө берсеңиздерби же болбосо клубникабы, жүзүмбү, баардык жөнүндө суроо жооптор бар. Ошол суроо жооптор менен аракет болуңуздар, ошону окугула. Озгурдун жерине мисте, бадам эксек болобу? Болот, Озгурдун жерине мисте, бадам өтө сонун болот. Ассалому алейкум, Ноокен району, Баткен, Гилас отурса болобу? Болсо кайсыл сорту дейт. Ноокен районуна Гилястын полукарлигин отургузгула белек. Ошондо Регина, Кордия, Бигоро Бурлат, Лапенс, Сивхарт деген сортторун отургузгула, Кордия деген сортторун. Кудай буюрса, 3-февралда Кадамжайда. Абдулла аке. Өмүрбек Жороев, ооба, 3-февралда Кадамжайда, баардыгыңыздар келиңиздер, туугандар. Чаеке, карагат тигесиздер, карагат жакшы болот. Анча мынча Эрали, өтүп кетебиз. Саламу алейкум. Саламу алейкум, таксыр, Ала Бука районуна келип чогулуш өткөрө аласызбы? Ала Бука районунда, кудай буюрса, ушул бир 15и Ала Букада болуп калабыз, 15и же 16сы. Тактагыла, ошол күнкүгө элдердин баардыгын чакыра бериңиздер. Анан келгенде жөн келбегиле, дагы бир айтайын, өзүңөрдүн айылыңардагы багбанчылык боюнча полный эмени бериңиздер. Багбанчылык боюнча эмне багбанчылык болуп атат, эмне эгиш керек, эмнеге ооруп атат, кайнолу ооруп атат, мисалы үчүн, Аксыда, Таласта алмурут ооруп атат, эмеде алмурут ооруп атат, эмнеге ооруп атат, ушулардын баардыгын билгениңер, жоопторун алып келгиле, туугандар. Колуңардан келишинче мотивация бири бириңерге бересиздер. Канчалык биз, мисалы үчүн, бири бирибиздин кылган иштерибизди көзүбүз менен көргөндөн кийин, анан кийин баардыгы отургузуп баштайт. Күздө жүзүм көчөтүм кыркылбай калды эле, эрте жазса кырсам болобу? Болот, Тынчтыкбек. Ноокат Көк Жарга кандай алма эгейин, Абдулла аке дейт. Талантбек Абдырашитов, Ноокат Көк Жарга эгерде Крипсон жакшы болсо, Крипсон алма, Симиренко жакшы болсо, ошол айылга Стар неме, Ред Чиф менен Гренни Смит деген алма отургузгула, өтө сонун болот. Кайра 1,5 гектар жер бар, көл, суу келбейт, экспертиза жаңы, эмне эсепсе болот? Рахмат. Айнура Талипова, суу чыкмайынча эч нерсе болбойт. Азыркы биз сууну иштеп аткан бактар баардыгы сууну аябай жакшы көрөт. Туугандар, эфирди бөлүшүп койгула, бөлүшкүлө, туугандар, группаларга бөлгүлө, личкаңарга бөлгүлө. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, баягындай эмне эле, совместный просмотр кылып койгула бир сыйра башка досторуңарда. Мисалы үчүн, 5000 досуңуз болсо, совместный просмотр кылып койсоңуз, өзүңүз чыгып кое бересиз, ал жакта кино кете берет, мына азыркы прямой эфир кете берет. Мисалы үчүн, 5000 досуңуз ушул маалымат боюнча, бак боюнча маалыматы болот да. Жүзүмдү кайсы айда отуруш керек? Жүзүмдү дагы, баардык эле дарактарды жазда отургузасыздар. Отургузуу мезгили, мисалы үчүн, лейлекте азыр февралдын бир 20ларында, 15теринде баштала турган болсо, тетиги нарынга болсо майга чейин отургузса боло берет. Ысык Көлгө барасыздарбы? Акчага барып такалып калабыз да. 1 гектарга канча акча керек? Гүлнара Асанкожоева, 1 гектарга 10 000 доллар каражат керек экен. 10 000 доллар. 2000 долларына тососуздар, аябай сапаттуу кылып тососуздар. 3000 долларына капельный орошение коесуздар, капельный. Анан 5000 долларына көчөт аласыздар, туугандар. 5000 долларына көчөт алып, мына өтө сапаттуу, жакшы полукарлик бактуу болосуздар 10 000 доллар менен. Элис Болотбекова, 5000дей карагат Атаман сорт бар болсо, реклама кылыңыз. Рекламасын чыгарып коебуз. Анан көчөттү сиздики кандай, мына, чтобы көрүңүз да, сизден алган адамдар пайда көрүш керек да, ошону сата алыш керек. Кандай, уругу кичинеби, ичинде уругу кандай, сапаты кандай? Мисалы үчүн, азыр биз Тисель, Тибель деген сорттон сунуштап атабыз. Алар эмне, 15, 1 гектарына күчүнө киргенде 15 тоннадан 20 тоннага чейин түшүм берет экен да. Силердики дагы ошондойбу? 2 гектар кайракы жерге кандай көчөт эксе болот? Салимбек Турдубаев, 2 гектар жерге суу чыгарып туруп, бар жокту отургузсаңыз болот. Эгерде Ош тарапта болсо, мен айтар элем, бадам отургузгула. Бадамдын аябай пайдасы жакшы болот, акча, бадамда акча көп болот да. Мисте отургузгула, фундук, жаңгак отургузгула. Жаңгакты мына өзүбүздүн Жалал Абадтын институт земледелиясы бар, өтө сонун көчөт чыгарып атат, ошол жерден алыңыздар, туугандар. Жээнбек Усманов, Ошто дамский пальчикти мартта отургуза бересиз, боло берет мартта, март, апрель. Баягы биз корко беребиз да, баягы күн ысып кетти деп. Жок, жерде амал болот. О майдын акырына барганда жерден амал кетет, ага чейин боло берет. Полукарлик көчөттөрдү былтыры Кара Балтада мына Алтынбек Эргешев деген инибиз июльда отургузду, июнь, июльда, августка жакын. Эч нерсе болбойт, отургуза бергиле. Биздин баягы сунуштап аткан полукарлик көчөттөрдү, наоборот, күн мындай бир аз жылып турган маалда отургузсаңыздар, асты эме болбойт да. Ошого караңыздар, туугандар. Ал проект адрес айт, эмне кошулам, барайын дейт Мирлан Асанбеков. Бул проекттин аты Багдабат. Багдабатка баардыгыңыздарды чакырамын, туугандар. Багдабатты Кыргызстандын 50 районунда өткөзөбүз, баардыгыңыздарды чакырамын. Ким келсе, кошулса болот. Мына азыркы шайланган президенттен башка кандидаттардын баардыгын ачык чакырамын. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ошолорго жеткирип койгула, Багдабатка келип катышып кетишсин. Багдабат деген бул кыргызды эртеге экономикалык жактан, мындай моралдык жактан ушундай өнүгүүгө алып келе турган бир проект, туугандар. Баардыгыңыздарды чакырамын. Кимдин колунан ушундай элге айта турган сөзүм бар, элге үйрөтө турган бир жеңилдигим бар же элдиге бир, мисалы үчүн, инвестор алып келе аламын же бир элди, мисалы үчүн, башка бирөөлөргө окшоп бир 100 гектар, 200 гектар, 500, 1000 гектар бак кылып беришке мен кудуретим жетет деген адамдардын баардыгын чакырам. Мына азыр Кыргызстандын 2 миллион гектар жери бош жатат. 2 миллион гектар жерге биз эмне, эң эле аз дегенде 3 миллиард дарак отургузушубуз керек, эң аз дегенде 3 миллиард. Ал 3 миллиард көчөттү биз каяктан алабыз? Ошого айтканым, 10 питомник кое турган болсок, бир бешинчи, алтынчы жылы ар бир питомниктен 30 миллиондон көчөт чыгарсак, ошондо 10 жылда дагы отургузуп бүтө албайбыз да, туугандар. Ошого чакырып атам, туугандар, баардыгыңыздарды. Акем, Турциядан инвесторлор бар, кантсек болот, көчөт алсак болот? Арстанбек Абдуллаев, эгерде инвесторлоруңуз боло турган болсо, биз даяр көчөттөрдү ошол жерге заказ берип даярдап койгонбуз. Акчасын эле төлөсөңүздөр, алып келебиз. Бул жака келип туруп, аксакалдар аркылуубу же бир эмелер аркылуу же болбосо жерди өкмөттөн сурап алып отургузуп, анан кийин жергиликтүү элди ошол жерде жумуш менен камсыз кылабызбы, мына ошол жөнүндө. Ойлонсок, анан кийин дагы айтып коеюн, туугандар, мына башка жактан, башка бир мамлекеттин адамдары келип, анан бул жерге 1000 гектарлап, 10 000 гектарлап бак отургузуп, анан ошол бакта айына, мисалы үчүн, 10 000ге, 15 000ге айлыкка иштеп калбагыла, туугандар. Эч качан ондойго жол бербеңиздер, туугандар. Бакты өзүбүз отургузайлы, пайдасын дагы өзүбүз көрөйлү. Мейли, жардам берсе, көчөт менен жардам берип турсун, көчөттүн акчасын кайра алат же түшүм менен алат. Ошондой кылып туруп жардам беремин, кайрымдуулук кылам деген болсо, анан келип эле, анан кийин мен дагы арабтар менен көп мамиле кылып атам. Арабтар дагы, корейцы дагы, башкасы дагы келсе, айтат экен: «Жерди ал дагы, жерди менин атыма өткөзүп кой», — дейт экен. Анан баягы ичиндеги баардык эмелерди, расходду мен кылам дейт экен. Анан сен эмне кыласың десе, сен дагы долядасың дейт экен. Мисалы үчүн, прибыль боло турган болсо, 1 гектар бактан 10 000 доллар болбоду дегенде, 10 000 доллар прибыль болот да. Ошонун 9000 долларын мен аламын, 1000 долларын сен аласың дейт экен да. Анан рабочий иштетебиз дейт экен, ошо жергиликтүү калкты иштетет экен да. Ол кандай болуп калат? Болбой калат да. Менин жеке оюм, андай инвестордун бизге кереги жок. Кыргыз өзү бак кылсын, өзү сатсын, акчасын өзү алсын. Ушундай порядок менен иш кылайлы, туугандар. Урмат Жалообаев, дават дегенден башка сөздү колдонсок болбойт беле дейт. Эми багдабат деп айтылып калды, ушул аталып калды, бирок үйрөнүп калды эл багдабат деп. Жакшы, бизге жагат. Өзгөнгө эмне өстүрүш керек, жакшы болот кирешели? Мелис Абдыбайытов, Өзгөнгө суук жерлерине алма болот, анан калган Өзгөндүн баардык эле жерлеринде слива отургузуш керек. Мынабу Фуркаттан баштап те Ана Кызылга чейин бир сорт же неме, эки сорт, үч сорттогу слива отургузуш керек. Өтө сонун кирешелүү болот. Жалал Абадка, кудай кааласа, 12- эмеде Жалал Абаддын сузагында болобуз, туугандар. Жалал Абаддын сузагында келе бериңиздер. Жалал Абаддын сузагында, ошол жерде, анан кийин Ноокенде, неме, Базар Коргондо, анан Ноокенде, Аксы, Ала Буга, Чаткал, ошол райондордо болот. Салам алейкум. 1000 гектар ылайыктуу жер бар, спонсор керек. Агроклиника кыла турган аймак, элдин жери, багар суу чыгарса болот, Бишкекке жакын дейт. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, э, ушундай 1000 гектар жери бар адамдар бар экен, ошол жерге инвестор керек экен. Ала Бука районуна келебиз. Абас Аман, Ала Букада, кудай буюрса, бир 14-төрүндө, кудай кааласа, Ала Букада болуп калабыз, 14-ү же 15-и. Элдердин баардыгына кабар берип туруңуздар. Жерибиз ак топурак, эмне кеңеш берет элеңиз? Кандай көчөттөрдү, суу жок. Айкөл Шакенова, суу чыгарыш керек сөзсүз түрдө. Ошол жерге бир бочка коесузбу же бир цементтеп туруп, бир баягындай бассейн кыласызбы, үстүн жаап, суу алып келишиңиз керек. Анан ак топурак жерди кичинекей экскаватор алып келесиз дагы, 1,20 кылып казасыз. Казып, 1 метр квадрат кылып ылдыйга түшүрүп туруп, топурагын алып чыгасыз дагы, ошол жерге кара топурак саласыз. Кара топурак салып туруп, анан кийин каалаган көчөтүңүздү отургуза бересиз. Салам алейкум, сен Кыргызстан, ата журт, сен мусулман дейт. Алейкум ассалам. Чүйдүн кайрактарына эмне тиксе болот? Чүйдүн кайрактарына суу чыгарыш керек, Нурдин. Суу чыгармайынча полукарлик көчөттөр өспөйт, суу өтө ичет булар. Ошон үчүн баардыгына, бадамга дагы, мистеге, жаңгагына, алмасына, айбасына, өрүккө, шабдалыга, сливасына, баардыгына суу керек. Ошон үчүн суу чыгарыштын аракетин кылыңыздар. 20 сот жерге канча полукарлик алма көчөт кетек? Салина Адылова Абулова, 400 көчөт кетет 20 сотикке полукарлик. Жаңы сорт картошка кантип алса болот, канчадан? Камил Эсенов, жаңы сорт картошканы Азамат Касеев деген жигит сатып атат, ошол жигиттен алсаңыз болот. Азамат Касеев деп издесеңиз, немеден болот, Тоң районунан болот. Рахмат, жооп алдым, байке. Саламу алейкум, Чоң Алай районуна барыңыз. Барабыз, Турсунбай Рахматуллаевич. Чоң Алай районуна обязательно барабыз, Кудайым буйруп, насип этсе. Чоң Алайлыктарды, иншалла, жума күнү барабыз Чоң Алайлыктарга. Ушул неменен 9у же 11и болуп калабы экен, 10у же 11и болуп калат. Чоң Алайда элдерге кабар берип коюңуздар, Абдулла Ташиевич келе атат деп. Анан Турсунбай Рахматуллаевич, эгерде мүмкүн болсо, Адахан Кимсанбаевичти Багдабатка чакырып койсоңуз, келсин ошол акем, келип мына Багдабатка катышып кетсин. Эгерде, туугандар, ошол Бакыт Калмаматовдун телефону болсо, ал жигитке дагы айтыңыздар, келип мынау Өзгөн, Кара Суу, Алай, Араван, Ноокат райондорунда биз менен бактабат кылсын. Силерди көрүп, бактабатка аралашканыңарды көрүп, мына саясатчылардын, элдин баардыгы сүйүнөт эле. Ассалому алейкум. Буудай бышпаган жерге кандай бак тиксе болот? Буудай бышпаган жерге карагат отургузуш керек. Уран Исмаилов, карагат жакшы болот. Алай районунун шартына эмне эксе болот? Чоң Алай районунун шартына карагат, брусника, морошка, 10 түрү бар, 10 түр бадалды отургузуш керек. Бишкекте мисте тиксе болобу? Болот, Бишкекке мисте дагы, бадам дагы, фундук, баардыгы болот. Чоң Алайга карагат тигебиз. Султанбек, мисте, бадам боюнча айта кетсең, климаты жакшы болот. Мисте, бадам Кыргызстандын түштүгүндө, анан Бишкекте болот, ошол жака отургузсаңыздар болот. Анан эменин, мөмөнүн падышасы, паашасы дейт да, падышасы бадам дейт да, король неменики. Ошон үчүн бадам отургузгула. Бадамдын жакшы сортторунан алып туруп, 1 гектар бадам кылып алсаңыздар, такыр кыйналбайсыздар жашоодон. Ошого аракет кылыңыздар. Чүйдүн кайрак жерлерине эмне тигели? Чүйдүн кайрак жерлерине суу чыгарыш керек, туугандарым. Нурдин, суу болмоюнча эч нерсе болбойт. Суу чыгаргыла, суу чыгаргандан кийин бар жокту отургузсаңыздар болот. Ассалому алейкум. Жети өгүзгө Кызыл Сууга эмне ылайыктуу болот? Жети өгүзгө алма болот, өрүк болот, карагат болот жети өгүзгө. Анан жети өгүздүн Кызыл Суусун жакшы билбей атам. Өтө суук болсо, карагаттан өтөр нерсе жок да. Алай Кууга дагы карагат, карагат, жалаң карагат деп атам го. Алай Куу, Нарындын баардык областтары, Чаткал, Түп району, силер жалаң карагат отургузгула. Карагат дүйнө жүзүндө эң кымбат бадалдууларга кирет да карагат. Карагаттын вареньясы почти балдай кетет да, мындай идишке салып сатсаң, балдай кетет. Ошон үчүн баардыгыңыздарды карагат отургузууга чакырамын. Чоң Алайлыктар, нарындыктар, чаткалдыктар, алайкуулуктар, түптүктөр, баардыгыңыздар карагаттын дизель, тибен, черный капитан деген сорттору бар, аябай сонун болот. Мына ушулардан отургузгула, акча болот ушулар. Нарынга карагат айдайын дедим, 20 соттук үч уюм бар эле, сатып көчөт алганым туурабы же мал кирешелүүбү? Нурболот, эгерде бир жылдыгыңды ойлосоң, уюңду багып жүрө бер. Эгерде түбөлүктү ойлой турган болсоң, сөзсүз түрдө карагат отургузгун. Карлик алма канча жыл түшүм бере алат? Карлик алма 15 жыл берет, Асан. Полукарлик алма 25 жыл иштейт. Алтынбек Матазов, көчөттү Ошто Ишкабанда Эльдорадо Гранд деген ресторандын жанында, ошол жерден аласыздар. Логистикалык борбор бар ошол жерде. Адырларга бадам тиксе, эксе болот? Болот, Байман Матраимов. Эгерде суу чыгара турган болсок, болот. Суу чыгарыш керек да, сууну ойлонгула, баардыгынан сууну ойлонгула. Эфирди бөлүшүп койгула, туугандар, анан суроолорду бергиле. Ассалому алейкум. Кайрак жерлерге эмне сунуштайсыз? Данияр Мурзаев, азыр кайракы жерлерге, эгерде суу жок, али 1-2 жыл дагы суу чыкпай турган жерлерге нокот эгип тургула. Нокот, только нокот, турецкий нут деп коет, бараний нут деп коет. Ошол аябай выгодный болуп атат. Мисалы үчүн, бир эмесинен 2,5 тонна алса болот экен да. Уругуна 44 000 сом кетет, уругуна. 40 килограмм отургузат экен. Уругуна 4000 сом кетсе, айдашы, андай мындай расходу дагы бир эмеге барса, 15ке 20 000 сом расход кыласыздар. Анан анча мынча баягы биогумус, тигинсин мунусун чаптырып, тияк бияк ошонусуна кетсин, бир дагы 30 000, 50 000 кетире турган болсоңуздар, бул 500 килограмм нокот алсаңыздар, өзүн актайт. А ал жерде 2,5 тонна берет экен. Дагы 2 тонна нокот силерге прибыль болот да. Ошону 100 сомдон сатканыңыздарда 200 000 сом акча болот. Бул деген будайга, арпага караганда 10 эсе жакшы болот. Мына ушул сөзүмдү ким жазуучулар бар, ушуну жазып чыккылачы, туугандар. Баягы өткөндө мисте жөнүндө жазып чыккан Алимбек Таштан деген жигит ушуну жазып чыкса, жакшы болот эле. Жүзүм 2 жылда бери кыркылбай калган, качан, кантип кыркса болот? Рахмат чоң. Чолпон, жазда кыркасыздар, жазындасы кыркып койгула. Ассалому, насыбай атып алгансызбы, Улукбек? Мен насыбай чекпейм, кудай тооба. Өткөндө эле айткам причинасын. Башкада дикция, чоң алай боюнча айтыңыз. Султанбек, чоң алай боюнча айттым го. Ассалому алейкум, ага, менин суроом бир аз орунсуз болуп калды окшойт. Хадистен укканымды айтып койдум эле. Эми Аксы районунун Кызыл Жар жеринде кандай көчөттөрдү отурсак, жемиштүү жана пайдалуу болот? Кызыл Жар Кыргызстандын эң ысык жери да, Алибек, Айбек. Ошол жерге эрте быша турган слива, эрте быша турган алма, эрте быша турган өрүк, эрте быша турган жүзүм, мисалы үчүн, эрте чилги жүзүм деп коет, ушуларды отургузгула. Силердин дыйканчылыгыңар уже июндун, июнь, июль болобу, июндун 15инде уже бүтөт да, болду, все, силер уже жерди багып жатып каласыңар да. Анан ол не обязательно мөмө жемиш отургуза турган адам тээ немени күтүштүн, күздө обязательно же бир ноябрда же октябрда түшүм жыйнаш кажет эмес силерге. Мына мен айтар элем: Кыргызстан, биз эрте быша тургандын баардыгын Өзбекстандан ташып жейбиз да. Мына ошол Өзбекстандан ташып жебеш үчүн биз баардыгыбыз, мына Лейлек район эң биринчи бышат, и анан мына Ала Бука тарап эң биринчи бышат. Ала Буканын ошо Первомай, ошол жактарга мына Мухтар Шербаев деген айыл өкмөт укам бар, ошого дагы кулагына күмүш сырга. Эрте быша турган алма отургузгула, өрүк, шабдалы. Мынау түндүктүн базарын, Оштун базарын баардыгын, Жалал Абадтыкын, Нарын көлдүкүн баардыгын эрте быша турган мөмө жемиш менен ким камсыз кылыш керек? Мына жер аябай ысык, мына Кызыл Жарга окшогон жерлер, ошолор камсыз кылыш керек да. Ошого аракет кылыңыздар. Абдыке, сиз менен байланышсак болобу? Болот. Менин номерим 0550 20 00 07. Эфирден кийин личкага жазып койсоңуздар болот Ватсаптан, туугандар. Мага эми көбүнчө эле суроону Ватсаптан берип койсоңуздар, момент ала албай калам да. Анан көбү таарына берет да, Абдулла Ташиевичке чалдым, албай койду деп. Таарынбагыла, туугандар. Ошол маалда мен бир китеп окуп аткан боломун же бирөөгө мотивация берип аткан болом же бир иш менен алек болом да. Анан ден соолук дагы азыр не очень болуп атат да. Мына ковидтен кийин жакшы эме эмес. Көп эле врачтар менен сүйлөшүп атабыз, мындай кыл, андай кыл дейт, бирок таасир бербей атат да. Ошон үчүн, туугандар, вопросту жазып эле койгула. Жазып же болбосо эме кылып койсоңуздар, мен обязательно жооп берем силерге. Эң туура айыл чарба мисли болуш керек. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, таксыр. Көлгө павловния багын отурсак, кандай болот? Кандай сунуш айта аласыз? Жумаев Өмүрбек, көлдө павлония дарагы дагы бир эки жылдан кийин уже результатын берет. Тазабек, Арстанбек Тазабеков деген отургузуп атат. Ага чейин жерди занимать этпей, көлдүктөрдүн баардыгыңыздар малина, ежемалина, брусника, мына варенье боло турган нерселерди отургузуп тургула. Анан болбой турган болсо, сразу бузуп таштап туруп, павлония отургуза беребиз, башкасын да кыла беребиз, кудай кааласа. Акылай Абдымалик кызы, сөзсүз, кудай кааласа, колубуздан келген мотивацияны беребиз. Анан ошого Телеграм скачать этип, Телеграмга кирсеңиздер, ошол жакшы болот эле. Чоң Алайга эмне өстүрсөк болот дейт. Чоң Алайга карагат отургузула. Султанбек, Токтогулдун жерлерине кандай кеңеш берет? Токтогулдун жерлериндей жер жок. Токтогулдун жерлерине мына анжир менен хурмадан бөлөк, хурма деле болуп атса керек. Калганын баардыгын жасасаңыздар болот. Майрамбек, бар жок өсөт силерге. Мистерси деле өсөт, жаңгагы деле, алма, шафталы, бар жок өсөт силерге. Баардыгын отургуза бергиле. Бирок силерден сураныч, туугандар, эч качан, эч качан ушул көчөдө турган көчөт албаңыздар. Эч качан ушул көчөдөн эле кетип атып эле, мына көчөтүң канча, алып кел деп албаңыздар. Аны алып барасыздар, отургузасыздар, 10 жыл күтөсүздөр мөмөсүн. 10 жыл, 10 жылда дагы бербейт. Анан бергенде дагы бир калааты бир алма же бир калааты бир өрүк, бир чотур котур бир нерсени берип коет да. А силерге анын кереги бар? Эмне кереги бар, туура? Андан көрөктү акчасына чыдап эле 100 көчөт отургузгандан көрөктү сапаттуу 50 көчөт отургузганыңар, ошолор силерге тетиги 100 көчөттөн 100 эсе көп пайда берет да. Себеби дегенде, биз сунуштап аткан сортторду дүйнө жүзү тааныйт. Биз сунуштап аткан сортторду териш оңой, дарылаш оңой. Ошолорду, мисалы үчүн, эртеге башка бир мамлекеттерге сатканда документациясы да болот да. Мисалы үчүн, сиз алган жерде сизге документ берет: мына, мисалы үчүн, Майрамбек Оразалиев, мына сизге 5000 түп Редчиф алмасын бердик, ага опылитель кылып туруп, мына дагы 1000 Голден Делишес бердик, мына 6000дин мына документи мына дейт. И силерди Майрамбек 3 жыл сопровождение кылат, 3 жыл сопровождение кылат, түшүмгө киргиче чейин сопровождение кылып берет, дарысын карап берет, кандай салыш керек, кандай буташ керек, баардыгын көрсөтүп берип турат. Ошон үчүн фирма деп коет да. Ошон үчүн жалаң фирмадан ошондой көчөт алыңыздар. 100 жаман көчөт отургузгандан көрөктү бир 20 жакшы көчөт отургузуп кой. Ошо 20нын түшүмүн сен экинчи жылдан уже балдарыңа жедиресиң, үчүнчү жылдан кичине сактап коесуң, төртүнчү жылдан уже сен сатасың анычы, кадимкидей эле алып чыгып эле ашыкчасын сатасың. Ошон үчүн, туугандар, баардыгыңыздарды сапаттуу көчөт менен и анан кийин аң сезим мындай окуу менен, билим алуу менен баштаңыздар багбанчылыкты, туугандар. Рахмат, Болотбек. Алтынбек Матазов, көчөт азыр бар, бирок кудай кааласа, мына февралдын 15инен сатылып баштайт. Кочкорго, Уран Исмаилов, эгерде кочкордо акча табамын десеңиз, пайда көрөм десеңиз, карагат, мен айткан баягы 10 бадалдууну отургузасыз. Жалаң бадалдуу: чычырканак бар, брусника, морошка, крыжовник, калина, малина, ежемалина, клюква, голубика, ошолорду отургузгула, акча табам десеңиздер. А эгерде жөн эле жок, өзүм жегени мына күтөмүн, 10 жыл күтүп, анан кийин түшүмүн алып жейин десеңиз, ошол Ысык Көлдөн высокорослый орустар жасап аткан көчөттөрдөн алып барып отургузсаңыздар болот. Зулайка Сабировна, неменин Эрмек Кубатаев деген жигитти издеңиз интернеттен, ошол жигит сатат павлониянын көчөттөрүн. Базар Коргон районунун Кеңеш аймагында кандай көчөт оптималдуу? Базар Коргон районунун Кеңеш аймагына гилас, өрүк, шабдалы, баардыгы эле эрте быша турган. Бактыбек, силерде күзгү сактала турган эч нерсе эгилбеш керек, силердин күнүңөр ого эме бербейт. Суук жер болсо, ошол Кеңеш айылыңар суук болсо, ошол жерге отургузсаңыздар болот, а беркиге болбойт. Кара Кулжага эмне өстүрсө болот? Кара Кулжага, Тынчтыкбек, анжир менен хурмадан башкасы баардыгы эле өсүп атат, даже хурма деле өссө керек. Ысык жерге эрте бышкан полукарлик көчөт барбы? Алтынбек, алдай көчөт бар: Эрли Женева, Гала Мас деген, ошол эки алманы отургузгула, эрте бышар. Ассалому алейкум, карликовый алманы кайсыл маалда эксек болот? Эстебес Кадиев, ар жердики ар кандай, майга чейин отургузсаңыздар боло берет, майга чейин. Мына биз, өзүм лично мен 15-июнда мына немеге, ноокатка полукарлик алма отургузганмын. 15 гектар багым бар экен. Охо, жыргалга суу проблема, төө моюнда суу чыгарыш керек, кандай совет бересиз? Реклама тапсам, чыгарып бериш 40 000 доллар ашык айтып жатышат. Айка Ахматова, 15 гектарды силер мындай кылышың керек да, карындашым. 15 гектар жерди жаныңдагы адамдар менен маслихат кылып туруп, бир скважина, эгерде капельный кое турган болсоңуздар, 250 гектар жерди сугарат да. Ошол 40 000 долларду 250 гектар жерге бөлгүлө дагы. Анан биргеликте жасагыла, ошондо силерге арзан эле түшүп калат да. Биз бириге албайбыз да, айка, дайыма эле ушу өзүмчүл болуп туруп, же суу чыгарбайбыз, же мал бакпайбыз, же бак кылбайбыз, өзүмчүлдүк болот. Ошон үчүн биригиш керек. Ушу бириктире турган маал келди. Жерлердин баардыгын бирдей мөмө же болбосо бирдей жемиш же бирдей чөп кылып туруп, биргеликте иш кылышты үйрөнүшүбүз керек. Мына ошондо жакшы болот. Карлик алма канча жыл түшүм берет? Карлик алма 9 жыл түшүм берет, полукарлик 25 жыл иштейт. Анарбак, ох, сонун экен да анарбак. Азыр анар Өзбекстандан ташып жеп атабыз. Анардын келесин көрүп атасың, азыр оптом 100 сом болуп атат. Мына 15 гектар багыңа, мисалы үчүн, Алла бере турган болсо, 150 тонна анар ала турган болсоң, 1 доллардан сатып берсең, 150 000 доллар акча табасың, айка. Эч жака барыштын кереги жок, үйдө отуруп алып жыргай турган маал келди. Кыргыздардын баардыгына айтам: жериңерди бош койбогула, бак отургузгула. Бак отургузуп алып, бирөөнүн колун карабагыла, бирөөнүн бир этегин кармабагыла, бирөөгө бир жалдырабагыла, Аллага жалдырагыла, эккиле кылгыла, себепсизин кылып, Алладан тилегиле. Алла Таала берекесин берсе болот, иншалла. Абдыкайым Кариев болот, Ноокат районунда болсо керек. Ошо баягы томентоза деген сортун албагыла, дагы айтып коеюн. Ошо бир ноокаттыкка 50 көчөт сата коюп, дагы эле кууп жүрөт, акчасын бересиң деп. Анысы болсо өспөй атат экен, жыл сайын эле шалпыйып түшүп калып, кайра өсүп чыгып атат экен. Нарынга эмне түзсөк болот? Каракат. Полукарный алманы кичи алайга өссө болобу? Кичи алайга болот, Шайыр Мелисович. Абдулла ака, алма көчөттөрүнүн баалары кандай болуп жатат, полукарлик, карлик? Өмүрбек, 230 сом болуп атат турецкийлер алмалары, 230 сом. Эгерде немеден, Бишкектен алам десең, Бишкекте 4 доллар болуп атат и анан 5 евро польскийлери алмалардын. Поляда бурить этип суу чыгарганга уруксат барбы өкмөттөн? Буайым Жээнбекова аны деген район акими менен келишип алып, документтерин баардыгын жасап алып, анан кийин жасагыла. Эгерде менчик жериңер болсо, бурить этип чыгара бересиңер любой жерден, менчик болсо. А эгерде аренда боло турган болсо, аны деген айыл өкмөт менен соглашение кылып алып туруп кылган жакшы болот. Тибен тисель кожурасы жука каракат транспортко дурус эмес экен. Мирбек Урдөлөтов, бул деген баягындай эмеге байланыштуу экен да, Мирбек. Баягындай азот ондой мындай салып бергенде, ошон үчүн жукарып кетет экен. Органический кылып бага турган болсо, териси жоон болуп калат экен. Ошого бакканга дагы байланыштуу да. Ошон үчүн органика кылып туруп, ушул эме менен, биогумус менен багыңыздар. Сливанын көчөтүнүн баасы арзан түшөбү же кокон гиляс көчөтүнүн баасы арзан түшөбү? Кайсынысын эксем болот? Гилястын баасын эсептеп көрсөм, 4-5 миң доллар кетип калат экен. Сырбек, өзү эгерде гиляс өсө турган жерге слива отургузган болбойт, себеби дегенде нерентабельный болуп калат да. Эгерде гиляс болбой турган жерге анан кийин эмени отургузса болот, сливаны. Ошон үчүн менин жеке оюм, мисалы үчүн, 1 гектар сливадан балким сиз пайда алышыңыз мүмкүн миллион сом, а 1 гектар эмеден болсо, гилястан болсо, 4-5 миллион пайда көрөсүз. Ошол жагын да эсептеп көрүң да. Башында вложение бир аз кымбатыраак болгону менен, кийин отдачасы дагы ошого жараша болот. Бишкекте алмурут ооруп жатат, кантип дарылайбыз? Кумурска каптап. Асан Арзыбеков, кумурска каптаганы, бул тля бар, значит, тля ташыйт баягы кумурска. Кумурска тляны кадимкидей желкесине көтөрүп алып туруп, эң жумшак, ширин жалбыракка алып барып коет дагы, анан кийин баягы тля баягыны жеп, шире топтойт. Анан кийин кумурска акырын чыгып барат дагы, баягынын, тлянын муруту бар, ошол мурутундай неме кылганда, тийгенде баягы шириндик чыгарып берет. Кумурска ошону ичет дагы, ашканын үйгө алып келип ташыйт. Ошон үчүн булар тандемде иштейт. Кумурсканы жок кылсаңыз, тля жок болот, тляны жок кылсаңыз, кумурска жок болот. Экөөнү бирдей жок кылыш керек. Местный карагатты жакшы карап бакса, өтө сонун. Жакшы карагат көчөтүн кайдан алсак болот? Кайсы сорттор жакшы? 40 сотке канча көчөт тигилер? Арлен Самидинов, азыркы мына польский карагаттардын 1 гектарына 10 000 көчөт кетет экен. Ошондо 4000 көчөт аласыз. Көчөттүн баасы ошол 1 евро дейт. Ошондо 4000 еврого 4000 көчөт аласыз. Анан. Тисель, Тебень, анан Черный капитан деген сорту бар, ошону отургузуңуз. Кокон гиласынын жакшы сорту кайсысын эгиш керек? Султан Аматов, кокон гиластын полукарлик Регина, Кордия, Бигоро Бурлат, Лапен, Самет деген, Сивхарт деген сорттор бар, ошолорду отургузгула. Нокот деген бул бараний нут деп коет орусча. Российский, Украина, белорусский карата өтө жакшы. Алып келиш керек экен да. Мирбек, контакттар барбы? Байланышайлы, барып алып келели. Ошо жакшы болсо, кыргызга эмнеси жакшы болсо, баардыгын алып келели, уругун көбөйтүп туруп, анан элге берели. Ассалому алейкум. Болатный елка жазында отургузуп койсо болобу? Кайда арзан алса болот? Кубат Тайбасов, мен билбейт экенмин болатны каерде сатат. Лалафодон карасаңыз бар, азыр отургузсаңыз болот, азыр эң немеси маалы да. Картошка урук кайдан алсак болот? Картошка урукту Ысык Көлдөн аласыздар, Бишкектен аласыздар. Азамат Касеев деген жигит сатып атат. Данияр, Нарынга эмне кылса болот? 4-5 гектар кайрак жерим бар. Билимбек Базарчиев, Нарынга ошол карагат отургузгула, суу чыгарып, кайрак жерлерге суу чыгарыш керек. Кайрак жерлердин баардыгын суугат кылышыбыз керек. Ассалому алейкум. Баткенге өрүктөн башка эмне эксек болот? Баткенге өрүктөн башка, Баткенде выбор көп. Кожалы, алма отургузгула, бышар гиляс отургузгула, анан хурма отургузгула, анжир отургузгула, бар жокту отургузса болот. Кожалы. Ассалому алейкум, Абдулла ака. Алма көчөттөрдүн баалары кандай болуп жатат? Алма көчөттөрдүн баалары, Өмүрбек, 230 сомдон баштап 5 еврого чейин экен. Ассалому алейкум, ага. Ысык Көлгө павлония багын отургузса кандай болот, кеңеш бересиз дейт. Ысык Көлгө жакшы болот, бирок азырынча кое тургула, Өмүрбек, бир аз кое туругула. Тетиги эмени бир 2-3 жылда уже сатылат, сатылып, акчасы чыгып, пайдасын көргөндө эл баардыгы билет дагы, баардыгы отургузат. Полукарлик алманын Редчиф сортуна Кадамжай район арпа сайына болобу, түшүмү кандай болот? Кыргызстан жаштар ынтымагы, эгерде жериңер ысык боло турган болсо, кышкы алмаларды отургузбагыла, ал жерге летний отургузгула. Эгерде жер суук болсо, мына, мисалы үчүн, Крипсон деген алма бар го, Превосход деген алмаларды, мисалы үчүн, ошол өзүңөрдүн жериңердеги алманы кармап туруп, мынтип туруп жарып көргүлө, сочный болуп туруп чыкса, значит, ошол жерде Редчиф болот да. Мына ошол жерге Гренни Смит болот, мына ошол жерге баягы Голден Делишес болот. Эгерде, мисалы үчүн, жарсаңар, ушаланып, упурап, топуракка окшосо, значит, болду, ал жерге алманы жолотпош керек. Ал жердин немеси шабдалы, өрүк, башка нерселер да, түшүндүңөр э? Анан өтө күн ысык жерлерде дагы малина болбойт, карагат да болбойт, брусника, крыжовник, морошка болбойт. Булар суук жерлерди жакшы көрөт. Көбү адашып эле мына кара сууга карагат отургузуп алыптыр. Өткөндө барсаң, катып атат карагат, каттык да. Анан малинасы дагы ончо эмес да. Ошон үчүн мына өзүңөрдүн жериңерде эмне жакшы болсо, ошону отургузгула. Баягы «все новое — это хорошо забытое старое» дейт го. Биздин ата бабаларыбыз уже биз азыркы сүйлөп аткан нерселерди давно чечип койгон, давно уже жасап койгон. А биз болсо бир баягындай бир нерсе, открытие Американы ачкандай болуп атабыз да. 30 соток жерге канча көчөт батат? Карлик ноокатта жер. Темир Эргешев, эгерде трактор киргизсеңиз, 510 көчөт батат, эгерде трактор кирбей турган болсо, 600 көчөт батат. Чүйгө сокулуктун жерине эмне жемиш болот? Чүйгө сокулуктун жеринде, эгерде Ош Бишкек трассасынын өйдө жагы болсо, алманын гиляс бар жокту отургузса болот. Ылдый жагына кышкы алма отургузбайсыз, эрте бышарларды отургузасыз ылдый жагына. Окот бир жерде 400 сом кетеби? Нурдин, ооба, ошондой кетет. Ассалому алейкум. Нарынга дары чөптөрдүн түрлөрүн айдаса болобу? Мисалы, мышык тамыр жана ошол сыяктуу дары чөптөр боюнча кененирээк айтып бересизби, рахмат. Айтбек Иманалиев, буну эме, баягы Азамат Касеев бир нерсе деген бир фирма менен иштешип атышат, ошого байланышка чыккыла. Азамат Касеев деп издесеңиздер, полный мышык тамырды валерьянка деп коет. Дагы ушундай бир чөптөрдү отургузуп, ошодон аябай жакшы пайда көрүп атат. Баткендин бужумуна бар жок болот: өрүк, шафталы, жалаң эрте бышар, только зимний. Алма отургузбайсыздар. Салам алейкум, 1-февраль регионунда кайсыл жеринде болосуз? Исламбек, 1-февраль күнү клубда болот. Былтыр клубда болгон. Акимиңерге менен чоң салам айтып коюңуздар, кудай кааласа, Абдулла Ташиевич келе атат деп. Байке, менде Ысык-Көлдүн Тоң районунда көлдүн жээгинде 2 гектар жер бар, суу бурить этип чыгара албай жатам. Ошол жерге өрүк тиксем, кандай сортун кеңеш бересиз? Бакыт, Кыргызстан, ал жерге Форалия деген көчөт сунуш беремин өрүктүн. Өрүктүн презентациясы бар. Кудай кааласа, эртеге Багдабадка келсеңиздер, ошол жерге эмнени кандай кылып эгишти полностью айтып берип турам ошол жерде. Кореядан салам, брат, ат башыга эмне кылсам болот дейт. Билимбек, ат башыга мен айткан 10 бадалдыны отургузасыз, карагаттан баштап чычырканага чейин. Бишкек көчөттөр барбы? Ысык Көлгө 20 сомдо айдаганга алма, ашпурт, жакшы качественный керек, чет өлкөнүкү болсо. Байыз Сатаев, неме бар, польский көчөттөр бар, 5 евродон. 20 соток жерге ошо 400 көчөт кетет. Телефонун мени личкама кирсеңиздер, мен бүгүн эле неме айткам, ошо Польшадан, Турциядан келген сапаттуу көчөттөр деп. Менин личкама кирсеңиздер, силерге керектүү баардык эле эмелер бар да. Ушул көчөттү каерден алам же дагы бир нерсе дегендердин баардыгынын жообун бергенмин. Облепиха көчөттөрү бар, алар дагы алтайский сорт. Алар эмеде, Балыкчынын жанындагы айылда, ошол жерде питомникте бар. Анын дагы номерин жазып койгом. Нижний Чүйгө эмне отурсак болот? Нижний Чүйгө, намаз убакыты болуп калыптыр. Нижний Чүйгө, туугандарым, Нижний Чүйгө эрте быша турган шапталы, өрүк, ошондой эле. Бирок баягы баардык эле жерди, ылдый жактарды мен айтар элем, эмеге берсек, той чөптөргө калтырсак, помидорго, эмелерге калтырсак дейм да. Мына жолдун өйдө жагын баккылайлы, ылдый жагын жемиштерге берели, туугандар. Өзгөн кандай көчөт эксек болот? Бердибек Шарапов, Өзгөнгө суук жерлерин алма, анан калган жерлерине полностью слива отургузалы. Кара өрүк кайсыл сорту жакшы болот Токтогулга? Ырысбек, Анжелино дегенди карагыла, Венгерка, анан Стенлей деген сорту өтө сонун. Мистенин көчөтү каяктан алса болот? Мистенин көчөтүн ушул Бишкектен алсаңыздар болот, Бишкекке келет, кудай кааласа. Бадам, мисте көчөт барбы? Ыбрайымов Усман, бар, Бишкекте, Ошто бар. Салам алейкум, бир түп бак 2,5 жылда канча килограмм берет дейт? 2-3 жылда, Дөөлөтбек Орозбек, мисалы үчүн, биринчи жылы түйгөндө бир эки же үч алма түйөт да. Экинчи жылы түйгөндө уже бир 10дой алма түйөт. Үчүнчү жылы бир 25тей алма түйөт. Төртүнчү жылы уже 50гө жакын алма түйөт. 50 алмаңыз эми болбоду дегенде 200 граммдан болгондо эле уже 10 килограмм алма түйөт да. Анан 1 гектарда 1700 алма бак болот. Ошондо 17 тонна уже төртүнчү, бешинчи жылы уже түшүм бере баштайт. Кадам Халмиян айылы, өрүк көчөт керек, баасы канчадан, качан отурабыз, телефон дейт. Личкама кириңиздер. Эл көтөрбөйт, акча жок дешип дейт. Казанга кандай көчөт иксе болот? Анар жылда түшүмгө иштеп баштайт. Ассаламу алейкум, таксыр, Чоң Алайга алманын кайсысын түзсө болот? Туугандар, мындай кылайлы, азыр намаз убакыты болду, мен намаз окуйюн. Эфирге эртеге суроолорду дагы даярдагыла, туугандар, мүмкүн болушунча жооп беребиз, иншалла. Так, азыр ссылканы таштап коеюн. Ушул ссылка менен азыр баардыгыңыздар биздин эмеге киресиздер. Мына, таштадым. Бул жерде баардык группалардын ссылкалары бар, ушул телеграм группалардын. Ушул группаларга кириңиздер дагы, ошол жерде дагы азыркы суроолорду бериңиздер. Ал жерде дагы жооп бере турган азаматтар бар, ошолор силерге жооп берет. Мейли, туугандар, аманчылыкта, жакшылыкта, баргерчиликте, аманчылыкта кайрадан жолугайлы. Бактабат боюнча баардыгыңыздарды ушул Бактабатка чакырамын. Келиңиздер, туугандар, катышыңыздар. Өзүңөрдүн ушул элге айта турган сөзүңүздөр болсо, ушул биз биргеликте ошону айтайлы, туугандар. Аман болуңуздар. Анан ушул эфир силерге, туугандар, как тапшырма, ушуну бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Элдин баардыгы ушул эфирди көрүп, багбанчылыкка, багдабатка өзүнүн түшүнүгүн түздөп алсын. Ассалому алейкум.